Ассаламу алейкум, урматтуу Садыр Нуркожоевич. Аты жөнүм Арзибаев Бекболот, Ош шаардык кеңешинин депутаты болом. Мен буга чейин, Садыр Нуркожоевич, Ош шаарындагы мыйзамсыз сатылып кеткен жерлер боюнча маселе көтөрүп келе жатам. Ну, 5 жылдан ашуун убакыт өттү. Тилекке каршы, мен прокуратура органдарына дагы бир топ ирет арыз менен кайрылып жатам. Алар, прокуратура органдары акыркы жылдары аябай жакшы иштеп атат, бирок биздин жогорку жактагы соттор ошол мыйзамсыз сатып алган, басып алган жерлердин хозяиндеринин кызыкчылыгына чечим чыгарып берип коюп атат да. Ошол менин аябай жанымды кейитип атат. Себеби алар элдин эсебинен байып алып, азыр Ошто өзүнчө таасирдүү адаммын деп көрсөтөт, бирок гектарлаган жерлерди басып алган. Ошонун бири мына Мырзакматов Мелис. Ош шаарындагы Ак Бара дайрасынын эки четин 10 гектарга жакын жерге үй салып алган. Андан кийин мына Татан соода борбору, мурунку жибек комбинаты болсо керек, жалпы аянты 10 гектардан ашуун жер басып алышкан же мыйзамсыз эле сатып алышкан дагы. Бирок азыркы күндө мен ошол ак иштедим эле, мен ушундай элге күйүмдүмүн деп, жанагы соц тармактан чыгып алып, жанагындай кылганы туура эмес деп эсептейм. Андан кийин мына бул 2020-жылы Кең Сай массивинде 100 гектар жерди бир ишкерге кызыл китепке сатып жиберген, Садыр Нуркожоевич. Мен бул боюнча күч органдарына кайрылып атам. Азыркы күнгө чейин сот иштери бүтпөй, жарым 50 гектар жери кайтты, 50 гектар жери дагы сот иштери каралып, соттор ошол жанагы жер басып алган кишилердин баягы кызыкчылыгына чечип берип коюп атат. Ошолорго өзүңүз дыккат, баягы көз жүгүртүп карап бериңизчи, сураныч. Себеби элдин эсебинен байыгандар акыр аягы жооп бериши керек деп мен ар дайым айтып келем. Анан дагы Ошто буга чейин эски ипподром болгон, аянты 3 гектарга жакын жер болгон. Ал мурунчу Ош шаарынын мэриясынын жетекчиси мыйзамсыз сатып жиберген Мелис Мырзакматовдун убагында. Аны Акматбек Келдибек сатып алган. Анан ал жерге азыр үй курган, баягы көп кабаттуу, жери мыйзамсыз. Бирок айтып чыксаң эле, ошолордун баардыгы бул кыргыздын жанагындай чыган уулдары эле, сен көрө албайсың дейт. Мен көрө албайт эмес, бирок элдин эсебинен байыгандарды ачык айтканга мен ушундай бел байлап атам да. Себеби ошол биздин Кыргызстандын ушул Ош шаарындагы жетекчилердин баардыгы ошол биздин азыркы бала бакча жетишпей атканына, жолдун талкаланына ошолордун түздөн түз күнөөсү бар да. Себеби мен 10 жылдан бери шаардык кеңеште иштеп атам. Алардын ошол бешиктен бели чыга элек балдары дагы долларовый миллионерлер болуп калган, гектарлаган жерлерди каттап алышкан. Ошолор акыр аягы жооп бериши керек деп мен кайрылып атам күч органдарына. Сиз өзүңүз ошол биз айткан маселелер боюнча иликтөө жүргүзүп, ошолордун баары. Түшүнүктүү, рахмат. Так, могу биринчи маселе боюнча дагы прокуратуранын иши экен. Шаарда мыйзамсыз жерлер сатылып кеткен, арыз жазып келем, прокуратура көңүл бурбайт, кайра эме кылып коет деген. Эсиңерде болсун. Андан экинчиси, Кең Сай массивинде 100 гектар жерди да сатып ийген деп атпайбы, туурабы? И ипподром боюнча карагыла, жакшылап карагыла. Анан баягы кол ийрисине тартат болуп, чөнтөккө карап, кызыкчылык кылып, тууганчылык кылып карабай койбогула, реалдуу түрдө карагыла. Кыңыр иш 40 жылда билинет дейт. Көрүп атасыңар, мына акыркы окуяларда кандай болуп чыгып атканын баардыгын тең түшүндүңөр. Мен мына жазып алдым бул жерге, менде ушул бойдон калат. Мен анда санда бир бош убакыт боло калганда ачып карап турам. Анан а баягы жерде айтылды, ошол бойдон унутулуп калды болуш керек дебегиле. Сен да жазып алып атасыңбы? Жок, бар экен бул жакта. Так, кимсиз сиз? Микрофонго чыгып туруп жооп бериңизчи. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары! Сиз көтөргөн маселе боюнча аталган иш сот өндүрүшүндө турат. Бирок өзүңүз билесиз, соттогу ишке киргизүүгө тыюу салынган, мыйзамда каралган теңдик принципин бузуп коюшубуз мүмкүн. Бирок кылдаттык менен мыйзамда каралган тартипте айткан ишиңиз чечилет. Сиздин кызматыңыз? Мен Жогорку соттун төрагасынын орун басары, жарандык иштер боюнча. Жарандык иштер боюнча. Камчыбеков Шаралы менин атым. Ушул үч иш тең ошол жакта турабы? Кең Сай массивиндеги 100 гектар, шаардагы мыйзамсыз жерлер? Мырзакматовдун иши боюнча ушул Ош шаардык сотунун өндүрүшүндө турат, Могу каралып атат. Ипподромду сатып ийди деген боюнчабы? Ипподром, мындай кылайлык, ар бир иш боюнча сиз могу жыйындан кийин кайрылсаңыз, бул жакта ушул Ош шаардык сотунун төрагасы, административдик соттун, облустук соттун төрагалары отурат. Ошол кеңири сизге жооп беребиз. Ну, в общем, кыскасы, мен баарын жазып алдым. Кайсы иш боюнча кайрылды, кимге кайрылды, кимдер карабай атат деген. Түшүндүңөр, э? Прокурорлор, көп нерсе ушу силерден зависит этет да, прокурорлордон зависит этет. Эгер силер адилет карап чечип койсоңор, эч ким арызданбайт, экинчи тарап деле түшүнөт аны адилеттүү чечилгенинчи. Адилетсиз болгон үчүн ушинтип кайрылып атышат мынакей. Отуруңуздар, болду. Саламатсызбы, урматтуу Садыр Нургожоевич, урматтуу президент! Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Мен Бакыев Айдар Курманбекович, Жаратылышты коргоонун Кыргыз фонду коомдук фондунун жетекчисимин, ошондой эле Ош шаарынын жеке ишкеримин. Урматтуу президент, сиз ушул Ош шаарына келип, мына элдин духун, рухун көтөрүп келгениңизге чоң рахмат. Себеби Ош шаары эки чоң окуяны баштан кечирген, пандемия, ар кандай катаклизмдерди башыбыздан кечирген шаар. Ошондой болуп турганда Токторбаев Жеңиш Шермаматович деген крупный строительный магнат, олигарх, Жогорку Кеңештин депутаты болуп туруп келип, Ош шаарына келип, мыйзамдарды бузуп, тебелеп тепсеп, адамдардын укуктары, эч нерсе калбады, чекеден бузуп чачып кетти. Ал киши Ош шаарында мамлекеттин ичиндеги мамлекет түзүп, бүтүндөй мамлекеттик бийликти деморализация кылып, биздин кат арыз муңдар каралбай, эми кыймылдай баштады. Сиз Жогорку Кеңеште сүйлөгөндөн кийин биздин арыз муңдар эми кыймылдай баштады. Мен айтайын дегеним, ушул окуя, ушул иштер укуктук баа берилип, сотко жетип, аягына чыгыш керек. Бул керек болсо Ош трибуналы деп деле атасак болот да. Себеби миңден, 2000ден ашык адамдардын укугу тепселенип кетти. Бүтүндөй Ош шаарынын көчөлөрүнүн боюндагы бизнес, дарыянын боюндагы бизнес, каналдын боюндагы бизнес, эч нерсе калбады. Ош шаарындагы бизнеске кайра ордуна, бутуна турганга 4-5 жыл керек. Ошондуктан менин кайрылуум: ушул жапа чеккен адамдардын кенемте компенсациясы тезирээк чечилип, ушул адамдар дагы тезирээк коомдук ишке киришип, экономикалык активдүүлүккө киришиш керек. Себеби бул адамдар эч кандай чөгүп кетпейт, себеби баардыгы опыту бар, бизнестик опыту бар, турмуштук опыту бар адамдар. Бизге ушул компенсацияны тезирээк чечип бериң. Ушул мен айтайын дегеним. Сиз президент болгондон бери мына алтыныбыз 52 тоннадан ашты. Ушул компенсацияны карап, бир 2-3 тонна алтынды Ош шаарына карап берсеңиз. Бул баягы Токторбайдын оппозициясы. Түшүнүктүү. 2 тонна алтын. 2 тонна алтын билесизби канча сом турат, канча доллар турат? Почти 300 миллион доллар турат азыр, даже 400 болуш, 400гө чыгып кетпесе, если 400 тонна, 400 миллион. Бизнесен 1-2 айда чечебиз негизи. Так, Жеңиш Токторбаев боюнча да биз ал кишиге ишенип алып келип койдук мэрияга. Башында абдан жакшы иштеп атты. Мына сиздер окшоп эле мен деле ишенип: «Ой, молодец, мыйзамсыз курулуштарды бузуп атыпсың, каналдын жээгине үстүнө үй салып алгандардыкын бузуп атыпсың» деп. Эми көрдүңөр да, эми үстүнө үй салып алгандар, мисалы, суучулдар барып туруп, ошо регулировка кылып, сууну кылайын десе, бирөөнүн эшигин такылдатып барып: «Ай, уруксатпы, тетиги сууну эметип алайын», — дейт экен да. Анан ошондой кылып, анан мал сарай кармаган малдарды куруп алган. Бул эми туура эмес. Бул жагынан эми анын эмгеги деле бар, эми аша чаап кеткен жактары дагы болуптур. Мына мен ушу акыркы бир айда мына Жанар мырзаны кабыл алып атам эки үч жолу, бияка жиберип, мына министрди, курулуш министрин, жол, МЧС министрлерин жиберип, анан отчет алганда, отура бергиле, отчет алгандан кийин анан мен дагы көрдүм да, чындап эле аша чаап кеткен жерлери дагы болгон экен. Эми баягы сносту кылып салып туруп, анан аны биринчи снос кылбай туруп, алар менен келишиш керек эле, тил табышыш керек эле. Баягы баасын келишип туруп, анан чыга берип туруп, анан кийин снос кылыш керек эле. Бүгүнкү күнгө чейин мына Жанар мырза айтып атат, 70 канча киши, 700 канча кишинин үйү бериле элек экен деп. Анын баардыгын биз азыр ордуна, калыбына келтиребиз. Ал эми биздин бийликтин кемчилиги, менин деле кемчилигим десем болот. Эми ишенип мэр кылып койсом, анан кийин ушундай туура эмес иштерди жасабайыптыр ийгендиги үчүн эми мен дагы күнөөбүздү биз мойнубузга алабыз. Ошон үчүн бийлик булардын баардыгын бүтүрүп беребиз. Анан эми сиздин 2 тонна алтыныңызды биз бере албайбыз, бирок компенсацияңызды беребиз. Компенсация берет мына мэрия баардыгыңарды. Жакынкы араларда мен тапшырма бердим бүгүн, көпкө созбогула дедим. Жакынкы араларда баардыгын чогултуп туруп, баардык тараптарды, Жеңиш мырзанын өзүн да чакырып келгиле дедим. Чакырып келип, отургузуп алып туруп, бул жерде бир кытайлар менен да иш кылып ийген экен, кытайларды да чакырып келип, отуруп алып туруп, анан кийин баардыгын чечип, точканы коюп, өгүз өлбөсүн, араба сынбасын кылып туруп чечкиле деп тапшырманы бердим. Компенсацияңызды аласыз. Ассалому алейкум, президентибиз Садыр Нуркожоевич. Биринчи Кудайдан дейт, экинчи себепкери сиз гана калдыңыз. Мен өзү негизи Ош шаарынын тургуну болом, Курманжан 233, 14-квартиранын жашоочусумун. Мен барбаган жерим. Атыңыз? Иметова Калима Токтосуновна. Мен барбаган жерим калбады. Үйдө дагы 20 чакты кат бар, бир дагы алардан, мындайча айтканда, эч нерсе чечим чыкпады. Жалгыз баламды 2025-жылдын 6-декабрь күнү УКМК кызматкерлери, опер группасы. Эми мен азыр инсульт алганым үчүн жакшы түшүндүрө аламбы, түшүндүрө албайм, аракет кылам, бирок сизгечи мындай мурункудай болбой калдым. Бала менен сынаганда бар жокко даяр болот экенсиң. Жаппадан жалгыз балам, эч кимим жок. Бул баламды өзү негизи 6 жыл бирөөлөр алдап кетип, 6 жыл кредит төлөп, 30 жашында үйлөдүм. Али небере көрө элекмин мен. 2025-жылдын 6-декабрында УКМКнын кызматкерлери, опер группасы кармап кетти. Анан мен бардым. Эмне себептен мен баламды ушинтип саат 3дөр чамасында, түнкү 3дөр чамасында, анан ушундай контрабанда менен таможняда иштейт балам, иштеп жүргөн, бир жылча иштеди, жакшы иштеди, эки окууну бүтүргөн балам, Кыргызстандын желегин желбиреткен бала, спортсмен. Бир мен бир арам менен аралаштырып баламды бакпадым, бир адал эмгегим менен бактым, жесир аялмын. Кыскасын айтсаңыз, неге кармап кетти, неге? Кыскасын айтыңыз. Кармап кетишип, подстава мененби кармашты баланы. Анан кийин 3 Каякта иштейт эле балаңыз? Таможняда иштейт эле. Таможник. Анан 3 Контрабанда ай өткөргөн. 3 ай резонанс жаратышып, булар алтын деп. Кийин баягы өзбекстандыктардан сурасам, 1 грамм алтын болгон эмес экен ал жердечи. Баардыгыбыздын алтындарыбызды чогултуруп, ошолорду бүт запись кылып жазып алганмын. Алтын болгон эмес экен, сахарный диабетке эле 500-600 миңдик эле дары болгон экен. О баламда, о сменасында болгон эмес. Биринчиден, эч кандай улика, видео камера болгон эмес. Бир гана бунун эмнеден кармашып атат? Ошо аэропортто иштеген таксист Баридин деген бар экен. Ал баламдан 15 000 акча алган экен айлык алганда. Кандай тааныш экен, билбейм. Машинасы бузулганда таксини ояк бияка алып жүргөн да, алып барып жүргөн. Ошентип тааныш болуп калат дагы, 15 000 алган экен ошону. Эмне үчүн камап коюп атат? Алтын дейсизби же эмне, наркотикпи же эмнеби? Кана, айткылачы, эмне экен бул? Урматтуу Садыр Нуркожоевич, да, бул факт боюнча 6-декабрда Улуттук коопсуздук кызматы тарабынан жарандар кармалган. Ал жерде баш аягы менен жети жаран кармалып, аларга Кылмыш жаза кодексинин беренелери боюнча, контрабанда боюнча, аткезчилик боюнча айыптар коюлуп, камалышкан. Бул аялдын уулу ошол маалда бажы тармагында кызматкер өткөгөн. Булардын баардыгы тергөө жүргүзүү маалында ага чейинки ыкчам жүргүзгөн аракеттердин негизинде далилденген күнөөсү. Булар аткезчиликте алтын, анан кийин жанагы зергер буюмдар менен, анан медикамент деп коебуз, дары дармектер менен шүгүлдөнүшкөн, трансграничный организованный преступный группировкада турган. Азыркы күндө Алтынды Өзбекстандан бери карай өткөрүп атабы ошондо? Түшүнүктүү. Анан ташкан бул жигитибиз бажыда иштеген, бүт платеждорду, ошол отметка деп коебу, тиги жактардан М банк аркылуу, андан сырткары электрондук кошелектер менен байма бай алып турган. Булардын баардыгы далилданып, азыркы күндө кылмыш иши прокуратура тарабынан сотко өткөзүлүп берилген. Түшүнүктүү. Азыр сотто каралып атат экен да? Сотто каралып атат. Эжеке, мен жазып алдым муну, жазып алып, особый отметкага коюп койдум. Мен баргандан кийин тактаймын. Угуп туруңуз эми, мен баргандан кийин өзүм көзөмөлдөп тактайм. Эгерде чын эле контрабанда өткөрүп кармалган болсо, анда айла жок. А эгер сиз айткандай жөн эле акча түшүптүр, анан жөн эле алган экен, аны мындай эле алган экен деп айтканыңыз аныкталбаса, анда капа болбойсуз. Бул бир. Экинчи, ушул контрабанда боюнча, бул эми отургандардын баардыгыбызга тиешелүү. Биздин өлкөгө контрабанда деген товар кирбеш керек. Бул боюнча мен баардыгынан катуу талап кылып келатам 5 жылдан бери. Мына, экономикабыздын үч эсе өсүшү, айрым позициялар тогуз эсеге чейин өсүшү, мына айрыкча салык, то есть бажы тармагы, мына ошол катуу көзөмөлдүн кесепетинен. Эгерде андай кылбасак, контрабанда кире берсе, анда биз эч качан бюджетибизди толтура албайбыз, контрабанданы бууй албайбыз, коррупцияны жок кыла албайбыз. Анда баягы эле 2020-жылга чейин эшек менен жүргөндөй эле жүрө беребиз, эшек минип жүргөндөй эле. Капа болбойсуздар. Ошон үчүн немеге, анан дагы бир нерсе, мына ошол контрабанданы жок кылгандын кесепетинен мурда 35 миллиард сом бюджетке чогултуп жүргөн болсо жылына, азыр билесиздерби канча чогултуп атабыз? 135, 140 миллиард чогултуп атабыз. Мына ошол контрабанда бизге киргендин эсебинен, анан дагы көзөмөлсүз уурдалып кетип аткандын эсебинен 100 миллиард жеке адамдардын чөнтөгүнө кирип турган. 100 миллиард сом, элестетип көрүңүздөр, эмне деген эбегейсиз акча. Мына азыр ошонун баардыгы бюджетке келип түшүп атат. Бул бир. Экинчи, дагы бир неме эстеп кеттим. Бул эженин айтканы боюнча, жанагыдай наркотикке көп жаштарыбыз берилип кетип атат. Мен жөн эле курьердик кылдым эле, билбей калдым эле, анан ушул жерден алып барып бул жерге коюп койчу дегенден эле алып барып койдум эле деп, жанагындай химический, синтетический наркотиктерге дагы азгырылып кетип, анан ушинтип ыйлап аткандар бар. 400дөн ашык, 500дөн ашык жаш балдарыбыз азыр түрмөдө жатат ошол боюнча. Мен өткөндө, жаңы жылдын алдында бекен же качан эле, бүт ата энелерин, жакындарын чогултуп, Ак үйдө, Ынтымак ордодо алар менен баарлаштым түздөн түз. Анан биринчи жолу кабылгандарды, аларды мен сөз бердим: макул, мен неме менен ырайым берип чыгарайын, экинчи, үчүнчү жолу кабылгандар капа болбогула, алар бизнеске айлантып алган аны деп, жеңил акчага кирип кеткен деп туруп. Мына ушу контрабанда менен ушул аябай бизде проблема болуп атат. Казакстандан, Өзбекстандан контрабандалар кирет, ар кандай тамак аш болобу, башка болобу. Биз анын баардыгын кармап атабыз, аларга аёо жок күрөшүп атабыз, аёосуз. Мына кечээ күнү эле крупный товарларды ошо Казакстандан бери кирип келатканда кармашты, кармап атышат, мындан ары дагы кармайт. Контрабанда дегенди биз жок кылышыбыз керек. Ал ар бирибиздин чөнтөгүбүзгө кага турган нерсе эме да. Булчу контрабанда деген бюджетке түшүш керек, растаможка болуш керек, НДСин төлөш керек, таможенный пошлинасын төлөш керек, анан кириш керек бизге товарлар. Ал төлөнбөсө, ал жеке чөнтөктөргө кетип калат дагы, биз мектеп да сала албайбыз, эжекенин айткандыгы Дүйшөндүн мектептерин да алмаштыра албайбыз жаңыга. Ошон үчүн туура түшүнөсүздөр аны. Assalomu alaykum. Men O'shko'chadan Qodirov Qobiljon atim. Sadir Xo'jayev, Janar Akayevga meni savolim. Buni O'sh aeroport Атыңызды yo'lida Атыңызды айтып коюңуз. Atim Qobiljon Qodirov. Кабылжан. O'sh aeroport yo'lidan mana bu O'shga ketadigan yo'l katta yo'l bo'ldi. Mashina ko'p bo'lganidan shu ishni bo'ldi. Biroq nariyoqdan boshlandi hozir. Endi shuning uchun kompensatsiyani tezlatmasa, odamlar uyini buzib o'nglashguncha xiyla vaqt o'tib ketadi. Shularni sizlarga iltimos qilaman men. Boshqa Аэропортко кетчү жол. Boshlandida ish. Ал жерде дагы барбы? А, болду, жооп берип коюңуз. Boshqa so'zim yo'q. Чоң рахмат. Ал боюнча биздин маалыматыбыз бар. Президентибиз да азыр тапшырманы берди. Сиздердикин өтө жакынкы күндөрү чечебиз. Алло, саламатсызбы, Садыр Нургожоевич. Менин атым Гүлгакы Мамасалиева. Мен бул жерде укук коргоочу болом. Ош шаарында 30 жылдан бери биз жарандардын турак жай укугун коргойбуз. 2010-жылдан бери ушул турак жайлар өрттөнүп кеткен 2010-жылы, ошондон бери турак жай укугун коргойбуз жарандардын. Былтыркы беспределди боюнча кайтып айтпайм, ошо мыйзамсыз эле снос болгон, же жарандарга компенсация берилген эмес, же жарандарга уведомление берилген эмес, же жарандар менен келишим түзүлгөн эмес. Сиз менен биз сизге кайрылуу кылганда, билесиз, жер кодексин кайтаргансыз. Жер кодексин эки себеп менен кайтаргансыз. Ошол основаниясы боюнча, ошо основаниясы жанагы мамлекеттик жана коомдук керектөөлөр болсун деп. Андан кийин экинчи основаниясы компенсациялар ошо адилеттүү болсун деген основания менен кайтаргансыз. Анан жер кодексти 18-июлда кол койгонуңуздан кийин, ошол жер кодексти ишки жүзүнө ашырып атканда, 61-беренедеги снос, изъятие жилья деген статьяны бузуп атышат го, бузуп атышат. Мисалы, мына жергиликтүү кеңеш, Ош шаарынын кеңеши 10-сентябрда 25-жылы токтом кабыл алып атат, 80-номериндеги токтом кабыл алып атат. Ошол токтомдун негизинде основанияны разные общественные нужды деп койгон да. Мындайча айтканда, жер кодексине карама каршы келип атса, аны Минюст эмне неме каттайт өзүнө? Азыр Минюстта бажырайып сайтта айтсаңыз, турат. Ал жергиликтүү неменин, ал жергиликтүү кеңештин компетенциясы эмес. Анан Кабминге барганбыз, компетенция сенде экен ошол. Ассаламу алейкум, урматтуу Садыр Нургожоевич, урматтуу мекендештер! Биздин аты жөнүбүз Алиев Абдулкадыр, Дестинация Кыргызстан ассоциация туризманын төрагасыбыз. Буга чейин бир нече иш чаралар менен туризмди өнүктүрүүгө чоң бир салым кылып атасыз, терең ыраазычылык айтайын дегеним, азыркы эле жакында сиздин указыңыз менен департамент туризма мамлекеттик агенттиги болду. Туризм боюнча өнүктүрүү, өтө чоң үмүт бар бизде, ошо туризм эми мындан ары өнүгөт, бюджеттер көбөйөт, штат көбөйөт деген. Эми биздин сунуш: буга чейин региондордо, областтарда түзмө түз департаменттин сотрудниктери болбогон себептен бир аз региондордо кыйын болот эле да жылыш. Бизде Кыргызстанда жети областта жети дестинация бар да. Мисалы, дестинация Баткен, дестинация Ош, ассоциация туризмалар жергиликтүү бийлик менен өтө тыкан жакшы иштешет деп, жергиликтүү бийлик баардыгы билет туризм багытында. Эми айтайын дегеним, ушул жергиликтүү дестинациялар менен областтарда мамлекеттик агенттик менен официально бир келишим түзүп, буга чейин биз партнер болуп иштеп жүрөбүз, бирок келишим түзүп, ошолордун өкүлү болуп иштесек, мүмкүнчүлүк бар. Мыйзам негизинде бизге акча деле керек эмес, бирок бир официалдуу келишим түзүп туруп иштесек, биз өтө бир жакшы жылыш болот эле. Себеби буга чейин деле сонун иштеп атабыз, дагы жылыштар болот. Уюштургула, болот. Мына мен азыр администрацияга тапшырма берип атам, ошону уюштургула деп. Урматтуу Садыр Нургожоевич, атым Турдалы, фамилиям Оморов, бокс боюнча Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген машыктыруучусумун. Мына ушул олтурган элдин, негизинен Оштун тургундарынын балдары биздин бокс мектебибизде машыгып келишет. Биздин бокс мектебинин спорт залы 1950-жылдары курулган, ал өзүнчө чоң тарых. Бирок ошол курулган спорт залыбыз бүгүнкү күндө учурдун талабына бир аз жооп бербей калды. Өзүңүз билесиз, мына ушул Ош жергесинен, ушул жерде машыккан Сейитбек уулу Мунарбек 2024-жылы Париж олимпиадасында эң мыкты ийгиликтерди жаратып, кыргыз бокс тарыхын жаңылап, экинчи орунду ээлеп келген, баарыбызды кубандырды. Мына ошол ийгиликтен кийин биздин бокс залында машыктыруучулардын саны кескин түрдө көбөйүп кетти, машыгуучулардын саны кескин түрдө көбөйүп кетти. Балдар, машыктыруучулар, бизде 21 машыктыруучу эмгектенип келишет, бирок ушул бокс залында тогуз машыктыруучу өзүнүн эмгегин жүргүзүп келет. Бүгүнкү күндө балдардын көп болгонуна байланыштуу биринчи себеп, экинчи себеп залыбыздын эскирип калганына байланыштуу заманбап жаңы бокс залын куруп берүү керек болуп атат. Ошого байланыштуу сизге биринчи маселени коюп жатамын. Макул, мен жазып алдым, караштырабыз муну. Рахмат. Экинчи микрофон, эже. Ош шаарынын тургуну Карабекова Миргүл. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, Ош шаарындагы Визион Групп жоопкерчилиги чектелген курулуш компаниясынын ишмердүүлүгүнөн жабыркаган 1680 үлүшчүнүн атынан сизге өлкөдөгү коррупцияга каршы күрөштүн кепилдиги катары акыркы ишеним менен кайрылып жатабыз. Биздин чыдамыбыз чегине жетти. Юридикалык башаламандыктан, тергөө органдарынын танданма маселесинен жана ачыктан ачык адилетсиздиктен элдин нааразычылыгы туу чокусуна чыгып, чечкиндүү кадамдарга жана массалык нааразычылык акцияларына барууга даяр турат. 1680 үй бүлө тагдыры талкаланып, ири каржылык махинациялардын курмандыгы болуп жаткандыгыбызга кайдыгер карап тура албайбыз. Биздин үнүбүздү сиз гана угасыз. Адилеттикти негизги биздин көйгөйлөрүбүз бул ОсОО «Визион Групп» жоопкерчилиги чектелген курулуш компаниясы дольщиктердин мүлкүн күрөөгө коюу аркылуу 9000 АКШ долларын РФК банкынан кредиттерди алып, ал жерге ушул дольщиктердин жерлерин, үйлөрүн кожоюндун мурунку Орозбаев Замирбек, Орозбаев Тайыр жетекчилери күрөөлөргө коюп, «Визион» компаниясы азыркы күндө ушул күнгө чейин жети объектиси бар. Жети объекттин баардыгы ушул күндө курулбай токтоп турат. Атап айтканда, шаардагы үлүшчүлөргө таандык жер тилкелери жана курулуп жаткан үйлөр күрөөгө коюу аркылуу Россия Кыргыз өндүрүү фондунун 9 миллион АКШ доллар өлчөмүндө кредит алышкан. Бул каражаттар миңдеген адамдардын батирлерин бүтүрүүгө эмес, Кадамжай районундагу «Халмион» жеке заводунун курулушуна багытталган. Эл аралык деңгээлдеги коррупция бул. РФКрдин каражаттары максатсыз жумшалып, фонддун жана мамлекеттин аброюна сокку урулган. 1600 Түшүнүктүү. Нурдан, кыскача жооп берип кой, андан кийин мен дагы айтып коеюн, кошумчалап коеюн. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, урматтуу Ош шаарынын тургундары, «Визион Групп» компаниясынын курулуш объектилери 2021, 2022жылдары башталган. Ал учурда эч кандай күрөө коюлган эмес. Ошол себептен курулуш компаниянын басаңдап кеткендигине байланыштуу, курулуш иштери аягына чыкпай аткандыгына байланыштуу былтыр 2025жылы июль айларында биз укук коргоо органдарына кайрылганбыз. Ошол укук коргоо органдары биздин кайрылуунун негизинде кылмыш ишин козгоп, бүгүнкү күндө кылмыш иши тергөө органдарында тергелүүдө. Алар баягындай да, подвалдан тиги сатып ийишип, баягы деме, котловандан. Котловандан сатып. Сатып ийип, акча алдап, арзан бааны сунуштап туруп, туурабы? Арзан баа менен сатышкан, финансылык документацияларын эч кандай жүргүзүшкөн эмес. Биз дагы бир нече жолу келип эскертүүлөр бергенбиз, бирок тилекке каршы курулуш иштерин аягына чыгара алган эмес компания. Бул боюнча мындай да, ушул залда отурган ар бириңиздерге дагы тиешеси бар, ар бир кыргызстандыкка. Эми баягы үй алам деген аябай көп ушундай аферист фирмалар бар экен да, строительный. Алып туруп, мына мен баштадым деп, чала салган бир үйүн көргөзүп туруп, анан мына котловандан бир жылда, 1,5 жылда эле бүтө коем деп, арзан баада сунуштап, элдерге акчасын чогултуп, чогултуп, чогултуп алып туруп, анан качып кетет экен да. Мына биздиги эле Сокулук жакта 2,5 миң кишини алдап кеткен бир Дөөлөт Курулуш дегенди кармап, камакта болуш керек эле, по моему 1,5бы, 2,5 миллиард сом топтоп алыптыр тиги элдерден, бирок салбай койгон. Дагы кайсылар эле, азыр эсимден чыгып атат. Көчмөн Сити деп дагы ал акча чогултуп, ушинтип элди алдап бараткан экен. Биз аны убагында токтотуп калып, ГИКке алдык да, ГИК аркылуу салып берип атабыз элге. Ушундай алдамчыларга алданбасаңыздар да. Баягы кыргызда жакшы сөз бар го, бир сөз менен эле айтып коет: «Арзандын сорпосу татыбайт» деп. Арзан болуп атканда, анан мына ушунчадан эле берем квадрат метрин под ПСО, анан же болбосо под ключ дегенде эле ойлонушуңар керек да, эмнеге мынча арзан деп. Анан ай, сен бүт, эң жок дегенде жарымына чыксаң, анан кийин алайын дебейсиңерби? Эми мындан ары биздин азыр күчүбүз толук жетпесе да, бир 50-60% жетип калды. Бүтүндөй республика боюнча мамлекеттик ипотекалык компания салып атабыз. Ошолорго барып төлөп койгула, андан көрөкчү ошолорго барып төлөп. Ошондой дагы неме бар, азыр баягы жарымын төлөө боюнча да программа бар өзүнчө. Аны, возможно, барып ылдыйлатабыз дагы, жарымын эмес, бир 20-30 пайызын төлөй тургандай кылып. А жанакы мамлекеттик бюджеттик кызматкерлерге биз эчтеке төлөтпөй туруп эле дароо берип атабыз 25 жылга. Ал кирип эле, анан кийин төлөп кетип атат. Мына Ошто да ошондой болот. Ушундайларды алданбасаңыздар да. Бирок мен тапшырма бергенмин, бүт ушул алдамчы компаниялардын баардыгын ревизия кылып чыгып, мына министрлик, управ делами, мамлекеттик ипотекалык компания, үчөө иштеп атат бул боюнча. Кантип баягы алдап кеткендерди биз мойнубузга алып, мамлекет кайра өзүбүзгө алып туруп, беркилерден баягы алдап кеткен акчаларын кустуруп, канчасын кусат, канчасын куспайт, анан себестоимости канча болот? Мисалы, 700дөн куруп берем деп Сокулук жакта Шопоковду ушинтип алдашканда, ал 700дөн бүтпөйт, азыр уже 1000 доллардан бүтөт квартирасы, квадрат метри. Бирок айласы жок, алдангандар алданып калгандан көрө ошо 1000ден болсо дагы макул деп уланып, 2,5 миң кишинин үйү салынып атат бүгүнкү күндө. А бул болсо Визон Групп дегениңердики канча экенин билбейм, бирок муну дагы биз териштиребиз, териштирип, силерге жардам бергенге аракет кылабыз. Ички иштер министрлиги менен чогуу иштегиле, ким, Нурдан, мамлекеттик ипотекалык компания, үчөөңөр бирге айлашып иштегиле. Кийинки суроолор. Садыр Нургожоевич, мен Ош шаарынын тургуну Урайымов Шералы. Биз курултайга делегат бар, экинчи, үчүнчү курултайга барганда Ош шаарындагы Ашимакунова 46- жерде жайгашкан областтар аралык онкологиялык борборунун имаратын куруу боюнча кайрылган элек. Бул боюнча министрликке кайрылдык ошол учурда. Андан вице премьер Бакыт Төрөбаев келгенде бул жерде, анда дагы кайрылдык. Анан бул имараттын салынганы 1984-жылы детсадта жайгашкан. Ал эми экинчи имараты болсо 36-жылы салынган, илгерки Калилин колхозунда, ошол жерге жайгашкан. Эми өзүңүзгө белгилүү, акыркы убакта мынабу онкологиялык оорулар жаштардын арасында көбөйүп жатат. Ал эми онкологиялык ушул мен жогоруда келтирип кеткен больницада, областтар аралык борбор 4 миллионго жакын элдерди кабыл алуусу чукулдап калды. Мына ушуга байланыштуу ушунун имаратыны курууга азыркы мезгилде ошол эски жайда 6 гектар жери турат, анын жанынан дагы 2 гектар жерди соттошуп азыр өткөнү турат немеге. Ошондо 8 гектар жер болот экен. Ошол 8 гектар жерге онкологиялык борбордун имаратыны курууга өткөндө КТРден дагы детсадтын зданиясыны берди, талапка жооп бербей тургандыгыны бир депутат, Жогорку Кеңештин депутаты Эргешев Бекмырза деген дагы өкмөткө тапшырма берди, бирок бир канча Канан, жооп бериңиз. Урматтуу Садыр Нургожоевич, бул боюнча онкология борборунун бир бөлүмү шаардын ортосунда, мэриянын жеринде, ошо детсадта, экинчиси Кара Суу районунда. Ал жерге жер чоң болгону менен жана линейный ускорительдерди койгондо ал канализация менен кетиш керек, бирок канализацияга туура келбеген жер. Биз бул боюнча областтык кургак детский кургак территориясынын 7,2 гектар жери бар, ошонун 4 гектарын онкологияга бөлүп берип, ИБРга көрсөттүк. ИБР ошол жерде онкология борборун салуу үчүн ТЭОлорун кароо үчүн карап чыкты, жер удобный деп чечим чыкты. Төлөкөн районунан биз муну салууга чечим алдык. То есть келечекте салынат бияка? Ооба, ИБР менен салынат. Ушу бияка мен дагы айттым элем го, онкологическийди Ошко дагы бирдей салыш керек деп, анткени 52% эл биякта турат, анан онкология менен ооругандар да көп экен. Ошон үчүн ошону салууну баштагыла тезирээк. Азыр кимде ким айта албай калган немеңиз болсо, мына уже 30 киши туруп калды биякта. Кимде ким айта албай калган сөзүңөр айтылбай калган, үлгүрбөй калсаңар, кат жүзүндө мына азыр мен кеткенден кийин булар мен менен кетпей эле койгула, министрлер, калгыла бул жерде. Кимге тиешелүү болсо, ошолорго тапшыргыла, анан ошолор аркылуу мага келет. Түшүндүңүздөр, э? Түшүндүк, рахмат, Садыр. Биз Уруксат калабыз. берсеңиздер, кийинки жолку жолугушууга чейин саламатта болуңуздар. Анда министрлер калып, арыз муңдарын алып неметкиле.